биздин мекендештерибиз көп жылдардан бери өз ата мекенине кирип чыгууда эмне деген гана кыйынчылыктарга туш болуу менен өмүр кечирип келишкенин баарыбыз эле жакшы билебиз. Башкы планга ылайык 164 жаранга турак үй куруу үчүн 8 сотуктан жер тилкесин берүү пландалган. Айылдын 63 тургунунун бойго жеткен балдарына жер тилкелери берилет. Социалдык объектилерди куруу менен айылдын инфратүзүмүн ыраатташтыруу чаралары дагы мерчемделүүдө. Кудай буюрса, күзгө чейин Жаңыбарак айылынын тургундарынын турак жайлары курулуп бүтөт деп турабыз.